Бексултан Топчубаев жаш кезинен эле зирек чыгып, келечекте мыкты мушкер болууну эңсейт. Буга чейин башка мектеп окуучулары сыяктуу эле мал сарайда машыгып, түрдүү спорттук мелдештерде алдыңкы орундарда ээлеп келген. Шарттар Кудайга шүгүр, мурда караганда условия барды. Бул жагы ысык, малканада бир аз суук болчу. Телегенибизге карабай машыгабыз. Кара Суу районунун 30 айылында спортко жакын жаштарга ойдогудай мүмкүнчүлүк түзүлдү. Айыл тургундары өздөрү демилге көтөрүп, жаштар үчүн машыгуу залын ачышты. Эми мектеп окуучулары шарты бар залда спорт менен алектенип, бош убактыларын туура пайдаланышат. Машыгуу күнүнө 3 саатка созулуп, спортко ыктаган балдардын саны да өстү. Буга чейин 2010-жылдан бери сарайда машыгып келдик, өзүбүз атайын кыштардан түзүп, машыгып келаттык эле. Мына кече жакында Максимус деген залдын экинчи залы сатыла турган болду эле. Биз ошону WhatsApp'тан группа ачып, Россиядагы жердештерибиз, айылдагы жердештерибиз менен сунуш кылсам, 250 миңдейин акча чогулду. Ошо менен биз залды сатып алдык. Ушундай жакшы шартты түздүк. 30 буга чейин спортко кызыккан балдар айылдагы кадимки мал сарайда машыгып келишкен. Өздөрү колдо түрдүү спорт шаймандарын жасап алышкан. Мындай оор шарттагы машыгуулардан соң да былтыркы жылы мектеп окуучулары республикалык мелдештерден 13 медалды багындырган. Элибизге рахмат чоң, ушу элдин ынтымагы менен ушу спорт залыбыздын ушу төлөгөн укам баш болуп, ушу элди кичине демилге көтөрдү эле. Ушу элден бардыгынан биринчиден чет мамлекетте жүргөн мигрант aka-ukalarыбызга рахмат. Бардыгы ушу жакшы демилгени көтөрүп, бардыгы колдоп беришти. Жаштар үчүн бул машыгуу залы убактылуу. Жаз айларынан баштап 30 айылынын тургундары чоң заманбап спорт сарайын куруу пландарын коюшууда. Махпурат Алибаева, Бексултан Абиев, Ынтымак.